Коопсуздук, сактоо, куткаруу, ажалды жеңип чыкканы, өзгөчө кырдаал учуру, биздин иш, мунун бүт баары. Милдетти жакшы билебиз, от сууга коркпой киребиз, ажалга каршы кармашып, агымга каршы сүзөбүз. Мекеним ыйык, кымбат жер, төгөбүз эл деп чындап тер, жалбырттап жаткан оттон да жалындуу, күчтүү кызматкер. Жерге да ылдый түшөбүз, азапка чындап түтөбүз, асманда учам дегенди асмандан алып түшөбүз. Зоолордой бийик урагыз, тоолордой бекем кулагыз, мен мен деп жаштык турганда мекенге кызмат кылабыз.